Ассалому алейкум, менин миллионерлерим, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Силерге даяр бизнес. Бизнесмен болом дегендер, эгерде бизнесмен болуп байып кетиш жолдоруну силерге үйрөтөм. Кичине мини бизнес. Мен өзү башында ушинтип баштаганмын, өзү үйрөтөйүн деген пландарым бар болчу. Ал сиздерге мен эмени үйрөтөм, порошок иштеп чыгышты, мини эми сиропторун, мындай кошулмаларын баардыгын Ош, Бишкек, Жалал Абад, бүт областтарга жеткирип беришет. Азыр ушул жерде номерибизди калтырабыз, сөзсүз түрдө байланышасыңар, достор. Мен сиздерге үйрөтөм кандай сироп болушуну. Кеттик, миллионерлерим. Кыскача ушу мини бизнес, кыскача бизнес, мындай бизнесмен болом дегендерге жакшы маалымат. Достор, мен порошокту кантип даярдалышын мен сиздерге кичине болсо дагы көрсөтүшкө аракет кылайын. Бул сироптор Россия аймагынан келет. Ушул порошоктор даярдалынат мына Россиядан, бүт областтарга жеткирип беришет, достор. Түздөн түз байланышасыңар, экранга номерлерди албетте чыгарабыз, достор. Бүт сироптор бүт областтарга экранда. Кантип даярдалышы: бул бир кап сиропту бул жака, эми примерно айтышы боюнча, бир кап бул жака салынат, 50 литр суу куюлат, бул аралаштырылат. Аралаштырып туруп, кошумчаларын өздөрү үйрөтүшөт. Номерин албетте, бизнесмен болом дегендер өзүңөр байланышсаңар, үйрөтүшөт баардыгы, канча кошулат сироптор, полный баардыгын үйрөтүшөт. Буга примерно ошо 50 грамм баардыгы кошулат сироптор. Анан бул жака түшөт. Бул жака түшкөндө бир күн турат. Бир күн тургандан кийин бул мындай куруп, порошокко окшоп калат. Анан порошокко окшоп калгандан кийин анан моундай болуп, майда болуп уккаланат. Майда болуп уккаланып, мындай даяр порошок, почти даяр порошок болуп калат, достор. Кыскасы, миллионерлерим, мен мынакей порошок даяр болуп калды. Мына кошулмалары кошулду. Албетте, номерлери бар, байланышсаңар, кандай кошулат, полный үйрөтөт. Мини бизнеске почти готовый бизнес. Прям апарып, өздөрү коюп, кандай кошулмалардын бар жогун кошуп, даярдап, өздөрү установка кылып, кайсыл жерге кааласаңар, бизнесмендерге да, эми бизнесмен болом дегендерге коюп, даярдап, кантип чыгарышты, кантип кошту, бар жогуну жазып, үйрөтүп, өздөрү чыгарып берип, анан кайра келишет. Даяр бизнес. Бул байке айтат, мен өзүм эле чыгарып атам азыр, башкаларга дагы үйрөткүм келет дегенинен мен өзүм келип атайын тартып кеттим. Мына почти даяр, мына даярдап койдук. Мына кааласаңар, мындай ар кыл жыттар кошулат экен. Мисалга, мындай 10 баклажка коюп аласыңар мына жерлерге, ар кыл жыттарды, эми каалаганыңарды. Бул азыр примерно мына Мифтин жыты экен. Мына чачасыңар, чачкандан кийин болду. Мифтин жыты мына. Ой, мына даяр, уже порошок даяр. Пакеттен аппараттарда өздөрү үтүктөлөт пакеттерини. Пакеттерди дагы каерден алышыңарды, ошол бар жогун үйрөтүшөт. Даяр, ушу келесиңер, даяр бизнес кандай болушу, порошок бизнес. Кыскасы, миллионерлерим, бизнесмендерим, мынакей азыр кандай көбүрүшүн мен сиздерге көрсөтөм. Порошок даяр абалга келгенден кийин кандай көбүрүшүн азыр мен сиздерге көрсөтүп берем. Бул порошокту даярдалышынан колду жарбайт келиндер, жеңелер, апалар колду жарбайт. Качествосы жакшы, колду жарбайт, зыяны жок, 100% зыяны жок. Мынакей даярдалышы, мына көбүргөнүн көрсөтөм. Мынакей, мына көбүргөнү, мынакей, достор. 3000 доллардан 5000 долларга чейин иштесе болот, эгерде бир адам иштесе, төрт беш адам иштесе. Эми чоңураак цех ачып, бул бизнести күчөткөндөр болсо, чоңураак цех ачса болот. Негизи минимальный 3000 доллардан 5000 долларга чейин бир адам тапса болот экен. Достор, сөзсүз түрдө номерге байланышкыла, үйрөнгүлө, бизнесмен болгула. Бул порошок бизнес, мен дагы бүгүн угуп атам мындай бизде чыгышыны. Достор, сөзсүз түрдө байланышкыла. Бизнесмен болом дегендер азыркы учурда бизде көп, бирок эмне бизнес кылайын дегендерге кичине болсо дагы жардам. Байланышкыла, достор.